Саламатсыздарбы! Салкын-Төр турак жай комплексинен үч бөлмөлүү батир алып, сүйүнүп турган үй ээсине конокко келдик. Биз Нургелди курулуш компаниясынан келдик. Мынакей сиздерге. Саламатсызбы! Саламатчылык. Өзүңүз жөнүндө бир аз айта кетсеңиз. Менин атым Асель, 33 жаштамын. Ушул Салкын Төр турак жайынын жители болом, жашоочусумун. Эмнеге сиздин тандооңуз биздин компания болду жана Салкын Төр турак жай комплексин тандадыңыз? Себеби мага абдан ыңгайлуу, өзүм жакшы көрөм, аябай салкын. Чынында үйдүн аталышы Салкын Төр болгондуктан, өзү дагы салкын, жайында мындай чиркей, чымын, эчтемке жок, экологиялык жактан аябай таза. Жаныбызда канал бар, бак дарактар бар жашылданып, ошол менен кооз, абдан жакшы мага. Ошондуктан мен ушул үйдү тандадыңыз, э? Болду. 100% мага жакканы тынч район, жаныбызда садик бар, школа бар, балдарыма ыңгайлуу, баардык каттамдар. Маршруттук каттамдар, э? Каттам, транспорттук бүт баары каттамдар каттайт. Ошондуктан мен үч балам бар, ошолорго шарты ыңгайлуу келди ушул район. Документ иштери кандай бүттү? Кыйынчылыктар жаралбадыбы? Убагында эле берилдиби? Ооба, убагында берилди. Документтеринен эч кандай эмеси жок, бүт баары таза, документтери прям колубузда, бүт баары. Техникалык паспорттор, э? Да, техпаспорт, бүт баары таптаза. Ишенсе болот. Ким үй алам деп, ким үй издеп жүрсө, ушул курулуш компаниясынан, Нуркелди курулуш компаниясынан үй алса, өкүнбөйт. Анан келишимде көрсөтүлгөн баардык убадалар аткарылдыбы азыркы учурда? Азыркы учурда ооба, баардык убадалар аткарылган, бүт баары жакшы. Аялчасы кичинекей балдарга өзүнчө, чоң балдарга өзүнчө ойной турган жерлери бүт баары ыңгайлуу, балдарыбыз жыргап ойноп атышат. Сиздер ошондо батирди котловандан алдыңыздар, э? Жок, биз котловандан алалы деп жетишпей калдык. Жетишпей калгандыктын себебинен биз колдон алдык, уже сатып алган адамдан алдык да. Котлованга жетишпей калганбыз, тилекке каршы. Батириңиздер сегизинчи кабатта жайгашкан экен. Эч кандай бузулуу болбой атабы, кыйынчылыктар түшүп чыкканда? Жок, биз келгенден бери вообще кыйынчылык болгон жок, свет өчкөн жок, эки лифт иштейт экөө тең. Эми иногда чынында бирөөсү иштебей калат, бирөөсү иштебегенде бирөөсү постоянно. Постоянно иштеп турат, грузовой, пассажирный болуп, э? Ооба, эки лифттен иштейт, эч кандай жөө түшүп же жөө чыккан жерибиз болгон жок. Жакшы, сонун. Бизге убактыңызды бөлүп, суроолорубузга жооп бергениңиз үчүн чоң ыраазычылык билдиребиз. Үй бүлөңүзгө тынчтык, амандык, бактылуулук каалайбыз. Чоң рахмат, айтканыңар келсин. Силерге дагы ийгилик каалайм, ишиңер өркүндөй берсин, мындан дагы жакшы үйлөрдү салгыла. Чоң рахмат. Чоң рахмат. Кош келипсиңер.